Туугандар, таза 8 соток жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты. Ушундай 9га 9 болуп куюлган, фундаменти дагы бар, жерден 1-1,20 бийиктикке көтөрүлүп куюлган, туугандар. Бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Арашан айылы болуп калат. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Арашан айылынын централдык көчөсү, Чыңгыз баатыр көчөсү менен күн батышты көздөй келгенде, кайра сол тарапка Жусупбек Акматов көчөсү менен буруласыздар. Ошо менен бир аз келсеңиздер, жолдун сол тарабында бейтапкана бар. Ошол бейтапканадан өтүп туруп эле кайра сол тарапка Исабеков көчөсүнө буруласыздар. Кайра бир 400 метр келсеңиздер, оң тарапка ушул биз турган Чуңкурчак көчөсүнө келесиздер. Так дареги Чуңкурчак 69-дарек болуп калат. Мынакей, ошол көчө. Бул тарабы кенен болгон поле, бак дарактар бар. Бул жерде арыктан жайы менен суу шарылдап агып турат. Ушул айылдын чети болуп калат, туугандар. Тынч, таза, абасы таза, салкын жер. Чек араларын бир катар көрсөтөйлү. Мынакей, туугандар, чек аралары ушул кошуна менен биргеликте ушул жерге чек араны бөлүп, таштарды тизип койгон. Көчө тарабы болсо, ушул тараптан тээ бурчта дагы өзүнүн белгиси бар, туугандар. Анан бул жерге суу, свети тартылып келинген. Анан бул тарапта мечит, мектеп, бала бакча, соц объектилер баардыгы жакын жайгашкан, тыгыз жайгашкан. Ушул Арашан айылынын центринде болуп калат. Балдар 5 мүнөттө эле жетет, туугандар, 5 мүнөттө эле мектепке барса болот. Анан бул тарабында болсо кенен бош орундук бар. Кааласаңыздар, бул тарабына кошумча курулуштарды курганы, тоого жакын болгон үчүн сарай салсаңыздар деле болот. Негизи бул шаарда 8 соток жер участкасы аябай кенен колдонсоңуздар болот. Бул тарабы болсо ушул арыктан бул жагы тетиги ошол пескоблоктун бурчунан баштап тээ бурчта дагы өзүнүн белгиси бар. Баардыгын бөлүп, тактап койгон. Таза төрт чарчы формада 8 соток жер аянты, туугандар. Ушул 9га 9 болуп куюлган фундаменти. Негизинен үйдүн, бул жердин ээси ушул фундаментти эки этаж үйгө ылайыктап куйган экен, туугандар. 9га 9 размеринде, жерден бул тарабы 1 метр көтөрүлгөн, ылдый тарабы болсо 1,20. Анан жерге 1,5 метр казылып куюлган, жер астына 1,5 метр кирген фундамент. Анан үстүнө кенен эки этаж үй салсаңыздар болот. Дагы өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Ээсинин номери описанияда турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Баардык документтери так таза, колдо, суу, свети тартылып келинген. Анан тоого жакын, абасы таза, салкын жайда. Арашан айылы болуп калат, Чуңкурчак көчөсү, 69-дарек деп 2ГИС менен издеп таап келсеңиздер болот. Ээсинин номери описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, жакшы ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Ассалому алейкум.